Ассалому алейкум, урматтуу мендин программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр, энебиздин аты ким эле? Сайжамал. Сайжамал, Жамал эже десек болобу? Сайжамал эле дейм. Сайжамал эле дейбизби? Сиз кимиси болосуз? Сиңдиси. Иә? Сиңдиси. Бир тууган сиңдиси? Жок, укасынын кызы. Эки тууган. Жок, эми жакында. Эжебиз билеби, билбейби ушул? Билбейт да. Жүрүңүз. Ушу Россиядагы балдар, кыздарынын Ооба, бияк кызы болот. сюрпризин. А сиз кызы болосуз, а? Жүрүңүз, жүрө бериңиз. Жүрүңүз. Алдыга баса бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр ушул Кара-Кулжанын борбордук аймагына келдим. Айжан. Азия Нур деген кафеде Сайжамал дедиңизби? Сайжамал энебизди куттуктаганы келдик. Дагы бир бактылуу энебизди. Баса бериңиздер. Жүр. Бул буйрутманы ушул алыстан балдар, кыздары Москвадан, Жылдыз эже, Ыкбал эже дегендер бар да, Бегалы дейби, Ак жол. Жаанбай. Жаанбай дегендер. Музыканы Азыр өчүрүп коеюн, э? Өчүрүп коесуздар, э? Музыканы программа бүткөндөн кийин кое беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр жүрө беребиз. Сансан чыгат эле. Дагы бир энебиздин сүйүнүчүнө ортоктошкону келдик. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиз ким, энебиз? Абжан гана. Абжан. Абжан. Энебиз. Абжан. Жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Сайжамал эжебиз каякта, Сайжамал энебиз? Иә, а сизби? Чочуп атат. Коркпоңуз, мен бул «Менин энем» программасы. «Менин энем» деген программа экен. Тартып келипти. Кандайсыз, жакшысызбы, жакшы отурасызбы? Канчага чыктыңыз? 70. 75ке. 75кеби? Сиз жапжаш көрүнөсүз го, эне. Эми жетилип атам, балам. А эми Москвада ушул Жылдыз, Ыкбал, Бегалы, Жаанбай, дагы ким эле, Акжол, э? Акжол деген балдарыңыз барбы? А, бар, кудага. Ушу менин дагы апам ушул программага татыктуу деп ниет кылышып, ушул программаны мен ушу атайын Оштон жөнөтүштү да, монтип келип калдым. Бул торт сиздики. Рахмат. Бул абышкаңызбы? Аз токтоп туруңуз, сизде аябай сөз көп, күнүн тапшырыңыз. Абжан ака экен. Бул гүл сизге, жоолукту башына салыңыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ушул Сайжамал энебиздин бүгүнкү туулган күнүңүз болуп атабы? Ошондо бүгүн жылда ушинтип тососузбу шаан шөкөт менен? Делем. Үй бүлөдө косуп элек. Ак жолуңуз башыңыздан түшпөй жүрсүн. А ушул кыргызда бир жакшы сөз бар го, ошо жаман чалыңыз менен 100дөн ашып кетиңиз, кудай кааласа. Канча бала, канча небере бар, эне? Жети бала, төрт уул, үч кыз, 25 небере бар, бир чебере бар. Бир чебере бар. Кудай буюрса, чебере андан алып улап барып туруп, кийин кыбыра дегенге өтөбүз, кудай буюрса, күч кубат берсин ага чейин дагы. Мына ушул Сайжамал энебизге окшогон ак куудай энебиз каяктан таап алгансыз сиз мына ушу энебизди? Ушу айтыңызчы ушуну. Чалмадан таап алганбыз. Чалмадан таап алдыңыз? Чалмадан. Кантип таптыңыз? Сразу эле барганда макул болдубу же бир аз кыйнадыбы? Биз кыргызча эле ата энелерди салып, эме кылып, кыргызча эме кылганбыз. Кыргызча. Кыргызча салт менен. Жок, бир барганда красавица энебизди көрдүңүз да, жактырдыңыз да, анан жөнөттүңүз. Ошол жерде таяжан бар эле, коңшу эле. Ушунан калба деди. Мунан калба деди. Мен айтарым сага. Ушун деди. Анан сиз дагы дайындап жөнөттүңүз, ушундан башкага үйлөнбөйм дедиңиз. Анан ооба, ошо коңшу эле таяжан. Салима деген таяжан бар эле. Шунан калба деди. Коңшу болчу ушу кайнатам менен. Канча жыл болду эми ушу энебиз менен чогуу түтүн булатканыңызга? 54 жыл болду. 54 жыл. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз. 54 жыл болду. 54 жыл деген бул оңой жыл эмес. 69-жылдан бери да. 69-жылдан бери. Азыр ушул бизге ушул буйрутма берген кыздар, балдарыңыздын канчасы ушу тышта азыр, канчасы бул жакта? Бул жерде экөө. Биякта экөө. Экөө, калганы ошол жакта эми. Эми азыр ушул союз жоюлгандан бери, ушул эгемендик алгандан бери баардык эле элдин балдары ушул мигрант болуп. Турмуш тиричиликтин айынан ушул жакта иштеп жүрүшөт, ооба. Ооба. Эне, эми сизге бир суроо да, эне. Мына ушул балдарды эрезеге жеткирип чоңойтууда кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эмне иштерди кылдыңыз дегендей, абышкаңыз менен бирге. Сүйлөй бериңиз, эне. Көп эле иштерди кылдык. Мен чеберчилик кылып иштедим көбүнчө эле ошо. Совхоздо иштеди, тамекиде иштеди, пенсияга чыккыча. Больницада иштеди. Токтоп туруң, эми өзү жооп берсин эми. Сиз дагы өзүнчө жооп бериңиз, болбой атпайбы тең. Больницада иштедим, ошондон анан пенсияга чыкты. Больницадан айдадым. Азыр Жылдыз эже менен байланыштырып коесуздарбы? Жылдыз эже 5 эле мүнөткө жооп сурап чыктым дейт. Ошону сүйлөштүрүп коелу ушул. Иште эми сырттагы жүргөндөрдүн убакыты аябай тар болот э. Азыр байланыштырабыз. Канча болду көрбөгөнүңүз ошо кыздарды? Бир жыл болуп калды, бир жылга жакындап калды. Өзү негизи ата эне Былтыр келип кетишти. Бала деген бир жыл, бир жыл жүрө бердик. Ата эне бир күн дагы көрбөй калса, сагынат а, эне, балдар, кыздарына. Сүйлөшүп. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз ушу Москвадагы балдар, кыздары менен байланыштыруу аракетин көрүп атабыз. Азыр саналуу секундтарда байланышка чыгып калары чыктыбы? Кана, келиңиз. Энебиз менен атабызга жакыныраак алып келиңиз смартфонду. Бир жакшы бир сагыныч кусалыктарын жазып алсын. Бир аз үнүн көбөйтүп коесуз э. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Кара Кулжа районунун борбордук аймактары. Өзү негизи айылыңыздар каякта? Ушул жактан элеби? Эле капталда Биймырза. Биймырза айылы. Кара Кулжа өкмөтүнүн Биймырза айылы. Эжең видеозвонок кылсын да, туруп эле. Кана, байланыша бериңиздер. Куттуктай бериңиздер. Кандай, жакшысыңарбы? Кандай, балдарым, жакшы жүрөсүңөрбү, балдарым, кыздарым? Алейкум. Жакшы, жакшы, силердин дооруңарда, кудайга шүгүр. Бир аз тынчыраак турабыз а, урматтуу бүгүнкү Азыр иш мына катышуучулары. мыймандар эметип отурабыз. Эне, сүйлөшө бериң, эне. Сүйлөшө бер. Рахмат, айланайын алтындарым. Рахмат. Жакшы, кудайга шүгүр. Маанайлары жакшы. Жакшы, силер бар, жакшы, кудайга шүгүр. Ошо. Мына эме кылганда өчүрүп тура бергенчи. Жетиштирип атат. Апа, Связь ошондой. Аллах таалам сиздерге ден соолук берсин. Ооба, ден Биздин пешенебизге бар болуңуздар. Бактылуу карылык берсин сиздерге. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Биз да жакшы көрөбүз, балам. Тынч аман жакшы иштегип, ден соолугуңар болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун. Тынч аман иштеп, тапкан ташыганыңар буйруп насип кылсын. Тынч аман болгула. Аллах тааладан сиздерге бекем ден соолук тилейбиз. Байыбыз. Бар болуңуздар, бай болуңуздар ушул. Кайсы балаңыз менен сүйлөшүп атасыздар азыр? Азыр Ак Жол деген. Ак Жол деген эң улуу балаңыз менен. Сүйлөй бергиле башта. Жакшы. Жакшы. Громкость болушунча ушулбу? Рахмат. Силерге ден соолук, айланайын. Силерге ден соолук. Неме, небере келинимди алып чыгып атпайбы. Рахмат, садага кетейин. Бар жоңуңарга ден соолук. Ишиңер жакшы болсун. Бизди сыйлашсаңар, силердин дагы уул кызыңар ушундай сыйласын, балам, сый үстүндө жүргүлө. Туулган күнүңүз менен. Рахмат, айланайын. Жакшы, кудайга шүгүр. Ишин болсун, оорубаңыз. Ооба, Чоң рахмат. атам экөөңүздөр ушинтип балпайып төрдө отуруп жүрө бериңиздер, биздин сыйларды көрүп. Рахмат. Бактылуу болгула. Жакшы, өзүңөр да тынч аман болгула, ишиңерге ийгилик. Тосуп атабыз силердин урматыңарда. Силердин дооруңарда. Дооруңарда, дооруңарда. Рахмат. Эсен болгула, тынч аман болгула, ишиңерге ийгилик болсун. Ден соолук. Ден соолук болсун. Рахмат, билбей эле турдук эле. Күттүк эле, Кудай жеткизди. Биз сиздерди өтө жакшы көрөбүз. Кудайга шүгүр. Ооба, биз да жакшы көрөбүз. Ооба, алтындарым, садага кетейин. Жок болуп калсын. Рахмат. Мекемелерге бар болуңуздар. Өзүңөр да ден соолукта болгула, тынч аман болгула, ишиңерге ийгилик болсун. Биздин кечелерге бар болуп, могул эле чеберелердин күнүн күчүн көрүңүздөр. Рахмат, ооба. Бул кичинекей уул, Бегал деген. Жүрөгүңүздөр. Өртөп өзү чөлдө болсам. Ар дайым сиздер мен жашайсыздар биздин жүрөгүбүздө. Биз дагы, балам, тынч аман болгула, ишиңерге ийгилик берсин, береке берсин, ден соолук берсин. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Атадан да камкор, энеден да мээримдүү бул дүйнөдө зат болбосо Кичинекей керек, кыз. жаңылышпасам керек. Сиздер Ооба. биз картайбайбыз, жапжаш бойдон жүрөбүз, ата энеси барлар картайбайт демекчи. Атам менин аска зоо турагында, апам менин мөлтүр суу булагымда, эки бирдей эң асыл инсандарга ак кызматын кылсам деп турамын да. Алла Таала мээримин төгүп турсун, атам, апам, көп жаша, жакшылыктар жаап, оору сыркоо тээ алыстан кетсин деймин. Апаке бай, жарык күнүм, ак таңым, алыстарга калдыбы эмне жаш чагым, байкабапмын ушул күнгө келгиче, бурул тартып калыптыр го чачтарың. Таанып келсем аркылуу, таанып келсем сиз аркылуу ааламды, тентек болдум, санга бөлөп санаңды, катуу сүйлөп койсом кээде аңдабай, кечир, апа, эмне жаман балаңды. Өмүр деген дайра туура шараткан, өз мугуна элдин баарын караткан, жүрө берсин жакшылыктын үстүндө, 100 жаш берчи, ата энем. Мынакей, сонун ырларды айтып берди. Уктуңуздарбы, ата? Кичинекей кенже кызы. Эң кичинекей. Кичине Ыкпал деген. Урматтуу көрүүчүлөр, ушунчалык жүрөктөн чыккан, жүрөктөн жазылган ырларына күбө болуп атабыз. Ана неберем бечара Аруке, Аруке. Өзү көрүнбөй. Жок. Связь начар да. Рахмат. Ооба, баардыгы сиздер үчүн, сиздерге канча нерсе кылсак жүрүшөт. Рахмат. Сиздерге өмүр бою карызбыз го. Өмүр бою карызбыз го дейт. Күнүңүздөр менен биздин пешенебизге бар болуңуздар. Рахмат. Өзүңөр да тынч аман болгула. Сиздер бар, биз бактылуубуз. Сиздер бул нерсе сиздерге аздык кылат. Сиздерди ачыга көтөрүп барсак дагы, ата энеңиздерди актай албайбыз. Рахмат. Рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына жанатан бери аябай сонун куттуктоолор болду. Мына ушул балдар, кыздардын атынан ушул белектер бар экен. Азыр ушул белектерди тапшырып коелу, ана, тапшыра бериңиздер. Кармап турсун. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын, ушу Москвада жүргөндөрдүн атынан. Өзү негизги белек ушул программа. Эми баасы жок нерсе, баасы жок белек ушул программа. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул жаратан бери Москвадан чыгып аткан балдар, кыздардын атынан арналган жакшынакай белекти тапшырып азем болуп жатат. Ак шепкенди кийиңиз. Анан кийин энебизге мындай көрсөтүп койсоңуз, бул шакек, алтын шакек. Бул ошол Москвадагылардын атынан. Балдарынын атынан. Мынакей, балдарынын атынан Сайжамал энебизге тапшырып коюңуздар. Сагын апчамдан. Энебизге тагасыз. Эне, мындай сөйкөлөрдү, шакектердин көбүн таксаңыз керек, буга чейин деле. Бул алардын бири туурабы, эне? Кармап туруң. Мына кайсы колуңуз экен? Мына кайсы колуңузга ылайык. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Ана жашарып калбадыбы? Ошону айтам да, сиз андан жашарып, Байбичеңиз андан бетбер жашарып дегенде. Жашарып калды улар тагынып. Ай, рахмат, рахмат. Кудайга шүгүр, алхамдулилла, шүгүр. Алыстагы кыздарыңыз ушул. Бирдеме түштү. Ана. Кагазы түшүп калды окшойт. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү иш чаранын катышуучулары белек бечкектер болсо, эми сарпай тапшыруу аземине берели. Белек бечкектер болсо баары атабызга. берип Баары берип эле. койдубу? Анда сүйлөп коюңуздар, анда сүйлөп коюңуздар. Тарта бериң, биз сүйлөп тура берелик, анан келиңиздер. Ким биринчи баштап сүйлөйт? А, бул жакта даяр турбайбы торт? Ана столду жылдыртыңыздарчы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына Ак Жол, Бегалы, Мунар, Ыкыбал, Жакс дейт, Назгүл, Расул, Жылдыз. Өтө сонун торт, мынакей, урматтуу Ошо көрүүчүлөр. ошол столду. Бул дагы ушул атабыздын, апабыздын туулган күнүнө арналган Столду жылдыр. дагы бир өзгөчө белек. Мына кудагый келди, ошо Жылдыз деген кызынын кайненеси келди. Эже, белек бечкекти тапшырганча берем бир кудагыйыңызга бир, сиз кудагыйыңызды бир мактап коюңузчу, эки адам. Микрофон алып келелиби же ошо? Жок, болот. Кудагыйым бүгүн мына туулган күнү болуп атат. Ылдый жакта ушу балдары дагы баардыгы неме кылып, мынтип сюрприз кылып, буларга неме кылып атышат. Ушу кудам, кудагый экөө бактылуу болушун, ушу балдардын күнү күчүн көрсүн, алыста жүргөн бала чакасы дагы ушулардын сый урматын көрүп, ушулардай бай байбиче болушун. Биз дагы ушу баягы сырдашкан жакшы кудаларданбыз, куда. 1000 жылдык, а, кудай ошо мындай ырым кылабыз да, 1000 жылдык кудалардан болсун. Мына тапшырып. Өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, ушу балдардын төрүндө эле бай байбиче болуп жүрө берсин. Рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул бир тууган кудагыйынын сөзүнө күбө болдук. Азыр эми, албетте, биздин кыргыздын улуттук каада салтына байланыштуу кыргыздар кур кол келишпейт, сөзсүз түрдө белек бечкектерин көтөрүп келишет. Монтип ак жоолугун салып, Сайжамал энебиздин көңүлүн көтөргөнгө болгон аракетти жумшап жатат. Мындан эле коеюн. Мынакей, албетте, эми кудасына ушул ак калпак берет. Кийинкилер сүйлөй беребиз, келиңиздер. Кана, ким сүйлөйт? Келиңиздер, кана, сиз сүйлөйсүзбү? Сиз кимиси болосуз, эже? Сиңдиси болот. Бир тууган сиңдиси. Ооба, бир тууган. Эжебиздин кандай өзгөчө касиеттери бар, эне? Мына камерага тартып атат, мына маңдайыбызга. Мени карап сүйлөң, эне, мени карап сүйлөң, мынакей. Тартып атат жанында. Урматтуу ажеке, ушул чарпайларыңыз кут болсун. Кудайым сизди, ушу балдар урматтап сыйлап атат, 100 жашка насип этсин. Ушу балдардын сый урматын көрө бериңиздер. Ошо мен кыздарына да бир каалап айтып коеюн дедим эле. Сөзсүз түрдө. Садак болоюн, Жылдыз деген кызы бар, садак болуп кетейин. О, асманда эле жанып жүрөт да, жылдыз да өзү. Атына заты жарашканбы? Атына заты жарашкан кыз бул. Эне атаны сыйласа, бала ошол балдарынан сый урмат көрөт. Ушу ошол дагы Жылдыз дагы ушундай абдендей болуп, балдары сыйлап, сый урмат көрө берсин, садак болоюн. Анан Ыкыбал деген бир жакшынакай кызы бар, ол да бир тикилдеген, садак болоюн. Онун дагы ден соолугу чың болсун, онун дагы балдары ушундай урматтап, сыйлап, ушундай сый үстүндө жүрүшсүн. Рахмат. Ооба, мен Ошол айтканыңыз келсин. кыздарына дагы бактылуу болсун. Мынакей. Балдары да бактылуу болсун. Кол чаап коебуз, мынакей, жүрөктөн чыккан сөз болду. Кана, келиңиз эми. Кандайсыз, эже? Жакшысызбы, тынчсызбы, аман эсен? Дагы бир «Менин энем» программасынын жылдызы деп коеюн, Жылдыз, мына бүт дүйнө жүзү таанып атат бул энебизди дагы. Кудай буюрса, Сайжамал энебиз да ушинтип энебиздей болуп таанымал болот. Кимиси болосуз сиз? Эжем бир тууган келини болом. Бир тууган келини болосуз. Эжем бүгүн 73 жыл мааракеси кут болсун. Эжем менен жездем бактылуу болсун. Уулдун урматын, кыздын кызматын көргөн бактылуу бай байбиче болсун. Небере, чебере, кыбыра, тыбыранын даамын татсын. Амин. Самый главный, ушу тууган урук, бала чака менен тынч болуп, ушундай жакшы күндөрдү бирге тосуп жүрө берели. Амин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, энебиздин дагы бир жакшынакай ушул. Эми эжебизди ким дейсиз сиз? Мен кайнэжем. Кайнэжеңиз, а? Эжеңиз бир тууган эжеңиз да эми? Апабыз, апабыз. Апаңыз, а. Биздин кайнене, кайната өткөндөн кийин биз апа деп калганбыз бул кишини. Кана, колун кармап, жүзүн сүйүп, бир кучактап. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жакшынакай агабыз келип, ушундай жакшынакай сөздөрүн ырлогон турат. Сиз ким болосуз? Ассалам, мен бир тууган укасы болом. Бир тууган укасы. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору! Бүгүнкү күндө өтө кубанычтуу күн болуп отурат. Мына, биздин үй бүлөбүздө беш кыз, эки уул элек. Эң аксакал эжебиз, эжем дебейбиз биз, апабыздын бүгүн 73 жашка толуп, юбилейи менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эжем экөө ушул балдардын, кыздардын урмат сыйларын көрсүн, баардыктын эң бир жакшы доорлорун көрсүн. Мына, кудай кааласа, 25, мен билгенден ушу 25, 26 неберелүү болушту, бир чөбүрөлүү болушту. Кудайым ушул абжем менен жездеме ушу ден соолугу болсун, оорубасын, ушу балдардын урмат сыйын, балдардын төрүндө ушу бал байып, бай байбиче болуп жүрө берсин. Мен ушу жакшы тилектерди каалайм. Өмүрлөрү узун болсун. Өмүрлөрү Рахмат, узун болсун. Рахмат. Кана, куттуктап коюңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул эжебиздин бир тууган инисинин сөзүнө ортоктош болдук. Кана, кийинкилер, сүйлөй тургандар. Келиңиз. А, торт бул Жездем мына кармап. Все, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул торттун дагы бир өзгөчөлүгү бар. Азыр ушу тортту тапшырып алалы. Себеп дегенде, күндүн ысыктыгына байланыштуу торт бир аз өзүнүн составын бузуп бериши мүмкүн. Ошондуктан, урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр могул Ак Жол, Бегалы, Мунар, Жакс, Расул, Жылдыз, Фатима, Назгүл деп жазылып турат бул жерде. Жашоого алып келген асыл апам, элжиреп эркелетип баккан атам, жанымда жөлөк болчу асылдарым, силер бар, жаратканга шүгүр айтам дейт. Эми дагы бир өзгөчөлүгү бар. Мына, «С днем рождения» деп турат го. Ушуну бир тартып көрбөйсүзбү, эмне чыгат болду экен? Жок. Мына. Экөөңүздөр экен. Экөөңүздөр чогуу тартасыздар, Сайжамал эне. Тур, тур. Мынаны тартасыз. Мынаны сиз мына жагынан, жездем мына жагынан тартып. Дагы бир өзүнчө бир сюрпризге күбө болуп турабыз. Тарта бериңиздер, коркпой тарта бериңиздер, а. Мына. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, албетте, акча чыгып атат. Ана, ана. Кудайым түгөнбөсүн деп коелу, а, түгөнбөсүн. Мына дагы. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, бир топ бөлүгү бир аз түрүлүп калгандыгына байланыштуу. Дагы эптүү эмес мына. Ооба. Дагы жүрө берсе көп. Сайжамал эне, ата, сиздин атыңыз ким эле? Төрөжан. Төрөжар. Төрөжан. Төрөжар аба. Төрөжан, Мына, ушул кеп эми акчада эмес, бул сиздерге болгон сый урмат, көңүл. Мына ушундай ширин болуп, мына ушундай акчадай аябай мындай бири бириңиздерге зарыл болуп жүрө бериңиздер, түбөлүккө жетелешипчи. Айтканыңга. Кол чаап коебуз. Мына, ушул торт ушул балдар, кыздардын атынан жасалып, бүгүнкү күндө ушул тартуу этилди. Эми анан байбичеңиздер экөөңүздөр акырын сүртүп, тазалап, анан чөнтөккө салып алып, анан бир жака барып эс алып келесиздер. Азыр тазалап берет кыздар. Тазалап берет, а. Мына, кийинки азыркы мына сүйлөм деген Эжем сүйлөсүн. эжебиз, кана. Эмне дейбиз эми, бүгүнкү кутман кубактын күбөсү болгон абже, жезде ушул Бул жерде, мынакей, торту ооз тийгизип атат, мынакей. Күндөрдө өтө берсин, болсун. Кана, улантып коюң эми. Мынакей, азыр торт, бири бирине торт Ушул беришти. жакшы күндөрдүн күбөсү болуп жүрө бериңиздер, ден соолукта болуңуздар, а, абже, дайым эле жакшылык болсун. Ушинтип тууган уруктарыңыз менен, бир туугандарыңыз менен, мен да бир тууган сиңдиси болом абжемин, ушул жакшы кутман курагыңыздар кут болсун демекчимин. Рахмат ушунчалык. Рахмат, рахмат. Сиздер да ушу энелерибиздин ушул батасын алып, көгөрүп жүрө бериңиздер, а. Жүрө бериңиздер. Эң кичинекей небереси. Эң кичинекей небереси, мынакей. Чоң эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, ар дайым жакшылык эметиңиз, ден соолугуңуз чың болсун, ар дайым ушинтип жүрө бериңиз, 100гө чыгып, 100дөн да ашың. Туулган күнүңүз кут болсун, чоң эне. Ай, рахмат. Мына, белек бечкектери менен келип атат, мынакей. Эң кичинекей небереси. Кол чаап турабыз, мынакей, эң кичинекей небереси. Сайжамал энебиз менен Ана небереңиз. Төрөжар атабыздын көңүлүн көтөрүүгө ушунчалык курсант болуп, жакшынакай сөзүн бирөө болот да. Жакыныраак келе бериңиз, берака энебиз менен атабыз сиздин сөзүңүздү уксун. Мен эң чоң небересинен кийинки экинчи небереси болом. Эне, туулган күнүңүз менен, эки дүйнө бактылуулук каалайм. Өмүрүңүз узун болсун, биздин дагы тойлорубузду көрсүн. Өмүрүңүз узун болуп, чоң атам менен мындан ары да бактылуу жашаңыз, биздин маңдайыбызга бар болуңуз. Ай, рахмат, рахмат. Сонун, сонун сөз болду, кыска нуска, аябай сонун. Келиңиз эми, сиздер да сүйлөп койбойсуздарбы? Эгер сүйлөдүңүздөрбү? Сүйлөөчүлөр барбы? Сүйлөөчүлөр жок болсо, энебизге сөз бер. Бул Жезде, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Сиздерге ушул узун өмүр, бакыт каалай. Ар дайым ушу Алланын берген жакшылыктарын көрүп жүрө бериңиздер. Ар дайым бактылуу болуңуздар. Балдарыңыздар да сизге окшогон жакшы жакшы кесиптин ээлери болушун. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Эжебиз сүйлөдү, ата. Келиңиз, кел, кел, кел. Сиз сүйлөйсүзбү? Кана, жакыныраак келе бериңиз, бул жака келе бериңиз. Апа, атам, сиздерди жакшы көрөм. Ден соолук болуңуздар, оорубаңыздар, небере чебере тоюн көрүп жүрө бериңиздер туура. Ден соолукта болуңуздар. Баардыгыңыздарга жакшылыктарды каалайм. Ай, рахмат, рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир кызынын сөзүнө ортоктош болдук. Неберелер, келиңиздер, сүйлөп. Жакыныраак келе бериңиз. Чоң эне, туулган күнүңүз менен кут болсун. Ар дайым күлүп жашап жүрүңүз, 100гө да чыгыңыз, эч качан оорубаңыз. Эч качан оорубасын дейт. Келиңиз, кана, неберелеринин сөздөрүнө. Туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, ачыдай жаштык, музыкадай шаттык, узак жашаңыз, чоң эне. Азамат, азамат, кана, улай бериңиз. Чоң эне, туулган күнүңүз менен, көп жашаңыз. Чоң атам экөөңүздөр дайыма биздин сыйыбызды көрүп жүрө бериңиздер. Туулган күнүңүз менен. Рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей неберелеринин сөзүнө күбө болуп атабыз. Сиз канчанчы кыз болосуз же сиңдиси болосузбу? Сиңдиси болом, бир тууган сиңдиси болом. Бүгүн ушул баарыбыз аябай кубанычта болуп атабыз. Мына, апем менен жездемди көрүп, аябай толкунданып, жакшы сөздөрдү сүйлөп, бул аябай жакшы тилектерди айтып атабыз. Ушул тилектердин баары кабыл болсун. Апем менен жездем дайым төрдүн көркү болуп, балдардын урмат сыйында небере чебере тыбыраларды жетелеп жүрө берсин. Биз ошону менен бактылуубуз. Рахмат сиздерге да, ушинтип келип тартып, ушинтип баарыбызды сүйүндүрүп атканыңыздарга рахмат, чоң рахмат. Рахмат, сиздер да бар болуңуздар. Рахмат. Кана. Эми ана кошуналар. Келиңиздер, кана, кошуналарбы, достору, бияка тура бериңиздер, айырмасы жок, бияка тура бериңиздер, кана. Эне, сиз кимиси болосуз? Элбе. Сүйлөй бериңиз, эне. Мен эжеси болом. Каалоо тилектерди айта бериңиз, эне. Кайда Сайжамал, сага бүгүнкү тоюңар кут болсун. Сайжамал, кудай кааласа, балдар чоңойткон экенсиң, мынантип тоюн өткөзүп атат. Кудай кааласа, серкен жашаңыз, 80ге чыгып жашаңыз дегендей, 80, 90, 100гө чыгып жашап, ушу чоңойткон балдар, кыздардын сыйын көрүп, үйдүн куту болуп, төрдүн көркү болуп бериш, ойноп күлүп беришлерин, чайын ичип эле жүрө бергиле. Ошол ушуну уюштуруп аткан менин Жылдыз аяш кызымдын дагы, берки кыздарыңдын дагы, ушу бала чака баары ден соолугу болсун. Сени сыйласа, олар да ошо өзүнүн балдарынан сый көрөт дагы, жакшы. Кайтар дүйнө деп коет да, эне. Жакшы сыйларын көрүп жүрө бергиле. Рахмат, эне, рахмат. Жакшы күндөрдү Алла Таала насип кылсын да. Сиз да бар болуңуз, а. Балдарга жакшы күндөрү насип кылсын. Рахмат, келиңиз, эне. Болуптур, мен досу болом, досум. Чалыңгы экөөңөр тең арып, тең карыгыла, балдардын сыйын көргүлө. Кудайым биринчи силерге узун омур берсин, ден соолук берсин, небере чеберелердин тоюн көргүлө, тойлорун насип этсин. Аман болгула, балдарың аман болсун, алыста жүргөн, Москвада жүргөн баары тынч болсун, тапкандары өзүнө буйруп насип кылсын, дагы тойлорду көп көп өткөргүлө. Рахмат, рахмат. Мынакей, алыскы туугандан жакынкы кошуна деп коет. Мынакей, кошуналары жакшынакай сөздөрүн ыролошту. Берем мен берип коеюн. Белектериңиздерди тапшырып коюңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кошуналары дагы жакшынакай белек бечкектери менен келишкен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жака да чогулгандар бар экен. Кыска кыска сүйлөп койсоңуздар. Кимдер сүйлөйт? Кана, баштай бериңиз. Мен кудагый болом. Жеңе, ака, жеңе, бүгүнкү туулган күнүңүз менен! Ушу акам экөөңүздөр тең арып, тең кары, узун узагына бактылуу болуп жашаңыздар. Бүгүнкү ушу тойдун күбөсү болуп отурасыздар. Ушул уулдардын урматтарын көрүңүздөр, кыздардын сыйларын көрүңүздөр. Мына, тортуңуздардан окудук, балдардын баарынын аттары бар экен, фамилиясы бар экен. Рахмат, ошолорду мээнет кылып, ушинтип эмгек кылып чоңойтуп койгон экенсиздер. Балдардын жакшы күндөрүн мына ушинтип көрүп атасыздар. Узун өмүр, чың ден соолук, бакубат жашоо каалайм сиздерге. Рахмат, эне, рахмат. Сиз да бар болуңуз. Кана, келиңиз, эне. Жеңе, ака, сиздерге ушу узун өмүр, чың ден соолук, бактылуу карылык каалайм. Ушу балдардын, кыздардын, небере чеберелердин урмат сыйына бөлөнүп, бактылуу бай бейбиче болуп, төрдүн көркү болуп, дайым тойлордун үстүндө жүрө бериңиздер. Эже, жеңе, туулган күнүңүз кут болсун! Мындай туулган күндөн дагы далай далайын көрө бериңиз, өткөзө бериңиз. Тууган уругуңуз, жакшы санаалаштарыңыз, дос жарларыңыз баары жогу сиздин жайган дасторконуңуздун үстүндө бирге боло берсин, дайыма жакшылыктар болсун. Сиздерге жакшылык каалайм. Рахмат, эне. Кана, келиңиздер, сүйлөй бериңиздер. Оттур биринчи аяш, ден соолуктары чың болсун. Туулган күнү тосуп атат эл, ушундай жакшы балдарынан жакшы эме көрсүн. Мейли, ушу ден соолугу болсун ушу аяш менен досумун. Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Кана, эже. Качан көрсөтөсүң муну? Бүгүн кечинде эле кайра чыгат. Ака, жеңе, туулган күнүңүз кут болсун! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушу балдардын жакшы күндөрүн ата кылсын. Дайым ушундай туулган күндөн дагы көп көп туулган күндөрдү өткөрө бериңиз. Рахмат, эже, рахмат, рахмат. Келиңиз, эже, кана, куттуктоо жүрөктөн чыккан. Акам менен жеңем өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун, тилеги тегиз болсун. Ушу уул кыздардын урмасын көрүп жүрөт, ошо талаптуу балдарына эсен болсун, ушуларга дайым баш көз болуп, аман эсен болсун. Туугандардын баарын келечектери кең болуп, бактылуу үй бүлөдө жашашсын ушул акам менен жеңем. Рахмат, эже, рахмат, рахмат. Келиңиз, эже, кана. Жеңе, ака, бүгүнкү туулган күнүңүздөр кут болсун! Ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Уулдан урмат көрүп, кыздан кызмат көрүп көрөт деген, ушу мына бүгүн көрүп атасыздар балдарыңыздын сый урматын. Ушундай сый урматты өмүр бою балдар ушинтип сыйлап өтсүн. Неберелердин колунан дагы ушинтип чайларды көп көп ичип, бактылуу карылыкты сүрө бериңиздер. Ден өмүрүңөр узун болсун. Рахмат, чоң рахмат. Кана, эже. Жеңе, акам, ушу ден соолуктары чың болсун. Жеңе, бүгүнкү туулган күнүңүз менен! Бул чындыгында аял заттын асыл заадасы. Бул жеңебиз алтындай аял, белине жараша ушу балдары, кыздары баардыгы сый урмат менен ушинтип туулган күндөрүн өткөзүп атат. Ушу балдарынан, кыздарынан ушу ыраатын көрүп, чайларын ичип, дайым ушу өмүрү узун болуп, окшогон туулган күндүн неченин өткөзө берсин. Рахмат, эже. Биздин каалообуз ушул. Рахмат, эже. Кана, келиңиз, эже, сиз дагы. Ушу абичи, аяш, туулган күндөрү кут болсун! Ушу аяш, аяш деп коем, туруп турсаңар. Аяш, байбичеңиздин туулган күнүн куттуктап атам. Сиз дагы ушу бирге болуңуз, ушу үйдүн көрү, төрдүн көркү болуп эле жүрө бериңиздер. Ушу туулган 100 жашка чыгыңыздар экөөңүздөр бирге. Ушу балдардын күнү үчүн үзүрүн көрүңүздөр. Ушундай жакшынакай тойлордун, жакшылыктын үстүндө эле жүрө бериңиздер. Ошо туулган күндөрү кут болсун ушу. Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Чоңдорго неме кыла беребиз? Жок, мен мына. Айшене, Айшта, ушу бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун! Ушу торколуу тоюңуздар жакшы болсун! Ушу баардык айтылган жакшы каалоо тилектер кабыл болсун. Ушу балдардын, кыздардын, неберелердин жакшы күндөрүн, тойлорун көрүңүз, чебере көрүңүздөр, кууранын колунан суу ичиңиздер. Ушу баардык жакшы сөздөр кабыл болсун. Рахмат, эже. Урматтуу көрүүчүлөр, коноктор аябай көп болгондугуна байланыштуу ушу бирине бир сүйлөткөнгө туура келип атат. Келиңиз, эже. Акам сүйлөсүн, ака, сүйлө. Азыр сүйлөшөбүз, а эми мен акырын айтам. Төрөжан жана Сайытжамал, бүгүнкү туулган күнүңөр менен куттуктайбыз. Ден соолугуңар чың болсун, эми патанын берейин, үйүңө толо баш болсун, корооңо толо мал болсун, желе деген досу жалган жара болбосун, калк ордунда болсун, кырандай дооматтан сактасын, агымы катык суудан, чуудан сактасын, кызыр колдосун, эмгек кайнап, береке жайнап турсун, карыяларыбыз мускалуу болсун, байбичелерибиз берекелүү болсун, келин кыздарыбыз уяттуу болсун, уулдарыбыз урматтуу болсун, чоңдорубуз адилеттүү болсун, асман ачык болсун, дүйнөдө тынчтык болсун, ден соолугуңар чың болсун, ушул кызыңардын кызматын, уулуңардын урматын көрүп, ыймандуу болгула, Алла Таалам колдосун, омин. Омин, омин. Аябай сонун сөздөр сүйлөдү аксакалыбыз. Кана, келиңиз. Буларга эки куплет эле ырдап берип коеюн. Болду, аябай сонун болот эле. Эй, экөөңөргө абысынжан, кайным. Эки жолу ажыга барган киши. Эки жолу ажыга барган. Акам эки жолу ажыга барган. Кана. Силерге арнап ырдап атам мен. Бүгүн кеч кандай гана салтанаттуу, бүгүндөн эртеңкиси ырахаттуу, кошулуп комуз менен ырдап жазсам, эй, туугандар, көрүнөсүң миң канаттуу, миң канаттуу, ай, туугандар, көрүнөсүң миң канаттуу, миң канаттуу. Ой, рахмат, аябай сонун куттуктоо, а бул өзгөчө куттуктоо болду, э. Ошону айтам да. Кана, келиңиздер, кана, эже, катары менен сүйлөп кете бериңиздер. Жеңе, ака, жеңе, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз, ошолордун төрүнүн көркү болуп эле жүрө бериңиз. Ой, рахмат, рахмат. Келиңиз, эне. Жамал эже, акам экөөңүздөр ошо тең арып, тең карыңыздар, уулдун урматын, кыздын кызматын көрүп, балдарыңызды, кыздарды өстүрүп койгон экенсиздер. Чоң рахмат. Сиздер ушундай кылып аябай кишилерчи кылып ызаттап, сыйлап атат. Баардыгына Алла ыраазы болсун. Рахмат, эже, рахмат. Келиңиздер, кана, эже. Буяка берип. Катарлап сүйлөп кете бериңиздер баардыгы. Жакта отуруп туруп. Бери карап сүйлөй бериңиздер, кийин монтажда ушул эжебизди куттуктагандай эле элестетиле берет. Сүйлөй бериңиздер. Сайыпжамал эже, жезде, Ошо туулган күнүңүздөр жакшы күндөрдөн болсун, узун узагына жашаңыздар, сиздерге бактылуулук, арлык берсин, балдардын сый урматын көрүңүздөр, кыздардын, күйөө балдардын сыйын көрүңүздөр, небере чеберелердин сыйларын көрүңүздөр. Сиздердин ден соолугуңуздарды берсин Кудай Таала, ыйманыңыздарды берсин, ушу бактылуу каарылыкты насип кылып, бала чаканын, небере чөбөрөлөрдүн жакшы күндөрүн көрүңүздөр, эли журтуңуздарга кадырлуу, бактылуу, ыймандуу карыялар болуңуздар. Рахмат, эже, рахмат, рахмат. Кана, эже. Жеңе, баягы мына жигит айтып кеткендей, алыскы туугандан жакынкы кошуна дегендей, оң жактагысы мен, сол жактагысы аякта жеңем бар. Майли, жеңе, өмүрүңүз узун болсун, акам экөөңүздөрдүн ден соолугуңуздар чың болсун. Дайыма азыр кандай жаркылдап жүрсөңүз, Кудайым ошо жаркылдаган, ушу балдардын сый урматына ээ болгон бактылуу каарылыкты сүрүп, Кудайым Аллахым берген жаштын кыйналбай, кысталбай жүгүрүп жүрүп, азыр кандай болсоңуз, ошондой болуп жүрө көп, узак бересиз. өмүр жашаңыз, а. Рахмат, эже, рахмат, рахмат. Келиңиз, эже. Токтоп туруп да, мен отуруп сүйлөй албайм да. Отуруп сүйлөй албайсыз. Отуруп сүйлөй албайм мен. Сайжамал энебиздин аяшы экен, э, мынакей. Сүйлөй бериңиз. Эми, кымбаттуу туугандар, бүгүн ушул эжебиздин 73 жаш мүчөлү экен. 73 жашыңыз кут болсун, байбиче. Анан мен бул аял менен классташ болуп жүргөм. Себеби дегенде, менин үч баламдын классташ экен да. Ошон үчүн балдарга келгенче биз дагы классташ болуп жүргөнбүз да. Ошон үчүн сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз, кутман курак күнүңүз менен мен куттуктайм. Рахмат. Анан сизге чын ден соолук, бактылуулук, төрдүн көркү байбичеликти, ак жолуңуздун башыңыздан түшпөй жүрүшүн мен Алладан тилеп, башы алыста жүргөн кыздарыңызга, балдарыңызга мен. Аябай чексиз ыраазычылык билдирем, рахмат. Туура айтасыз, туура айтасыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бир куплет ырдайм. А, канайым, мына. Ооба, кана. Ооба, рахмат. Баланы кимдер сүйбөгөн, бап бестеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башын азап үйбөгөн. Тумолоп калса баласы, түгөнөт эркен аргасы, берүүгө даяр жанында болсо эгер анын айласы. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Уланып кетти. Көрбөй дүйнөнүн кыйналып бала бакпаса, унутат кыйын күндөрүн, эмгегин уулу актаса. Мезгили ойноп күнү түн, эртеңден үзбөй үмүтүн, ээси болуп жашоонун, эне ата жашайт бал үчүн. Ай, рахмат, рахмат. Энеңиз ушул айылдын жар жарчысы окшойт да чамасы. Мынакей, сонун куттуктоо болду, сонун куттуктоо болду. Сиздер Токтоп туруп, мен классташыма бир жоолук салып коеюн. Ана. Кутман кут болсун. Укмуш. Балдарымдын Классташы. Классташы болсо, менин классташым болуп жүргөндөр, чогулушка бирге барчу элем, жакшы кептерди чеччү эле. Мынабу сиз үчүн набат, жакшына салып чөнтөгүңүзгө. Ай, рахмат, рахмат. Болуптур, э. Өзгөчө куттуктоо болду, э. Кана, кийинки эжелерибизге сөз берели. Келиңиз, эже, сиз дагы сүйлөп коюңуз. Саламатсыздарбы, кутмандуу кеченин катышуучулары! Өмүрзак, куш келипсиз, э. Рахмат. Аяш, Сайыпжамал дос, кутман курагың кут болсун, өздүк майрамың кут болсун, уулдарың урмат, кыз атасы, келинден кызматкер досуң. Бактылуу турмушта каныкей деген ушул болот, Курманжан датка деген ушул болот. Балдардын, уул кыздардын жакшы күндөрүн көрө бер, досум. Улар кыш бактың бөпөлөп, узун жол бастың өкөлөп, урматтуу чоң ата, чоң эне болдуңар, уулдун уулун жетелеп. Кыргыек бактың бөпөлөп, кыйла жол бастың өкөлөп, кымбаттуу эне, таята болдуңар, кыздардын кызын жетелеп. Кут болсун, досум, туулган. Бир аз айта элемем. Бир аз тамак ооруп турат экен энебиздин, а. Кана, келиңиз эми. Али жеңе, ушу акам менен жеңеме ушул ден соолук биринчи иреттен. Ушу дайыма кошуна болуп жүрөбүз, ысык суубуз бирге болот экен. Ушуларга ден соолук, ушу балдардын жакшы чайларын ичсин, жакшы төрдүн көркү болуп, ушундай туугандары менен ойноп күлүп, эсен аман жүрө берсин. Неберелеринин жакшы чайларын иче берсин. Рахмат. Ырдап коеюнбу? Чөк алды долана, дунада жахана инсана. Катуураак. Жалли жалли долала, талаба талаба талаба. Сөзлөр жазар дүйшөнүдө жүрөгүмдүн диллери. О мехирбан, о азиз талабанын гүллери. О жеңе, жең. Ай, рахмат. Бир өп коеюн. Ушу жашка келсин. Эже, бул кайсы тилде ырдадыңыз азыр? Мухаббат Шамаеванын «Тойлор» деген ырлары. «Тойлор» деген ырын ырдады да, мынакей. Кана, кийинки энебиз. Жок, биз сүйлөдүк. А, сүйлөдүңүздөр, а. Урматтуу көрүүчүлөр, коноктор көп болгондуктан кимиси бүт сүйлөдүңүздөрбү? А, ырдайсызбы? Ооба, ырдап коеюн. Энебиз жана сүйлөгөн, а, бирок эми ырдайм дейт. Сүйлө, ырдайм ушул. Кана. Калыбек Тагаевдин «Элмира» деген ырын ушул. Кана. Бар жогуна каалайм. Кана, энебиз. Карагаттай көздөрүңдү сагынам, кыйын экен жаштык сага барынан. Күндө күндү жет албадым зарыгып, айтчы, жаным, качан сага жолугам? Элмира, Элмира, кызматың эл үчүн, кыйналдым сен үчүн, үзүлбөт сенден үмүтүм. Бар болуңуздар. Сонун экен, а, энебиздин үнү. Азыр эми баягы жаш өтүп калгандыктан бир аз эметип турат, жаш кезде аябай сонун ырдачу экен, а. Рахмат, эне, рахмат. Той кандай болду андан кийин? Той иштер болсун, эртең эртең эле келсин тою. Жаштара. Дагы жылдар арада. Бактылуу турмуштун дагы босоголорун көп көп аттап, ушу жакшы күндөрдө жолугуп, ушундай жакшы күндөрдө насиптеш болуп жүрө бериңиздер. Сиздер да дайым жакшылыкка келиңиздер. Рахмат баарыңыздарга, жүрө бериңиздер. Кымбаттуу туугандар, куш келипсиздер. Бүгүн ушинтип баарыбыз сүйүнүчтүү болуп атабыз. Мына жезде, әже, сиздердин ушу дайым ден соолукта болуп жүрүңүздөр. Балдардын төрүндө балпайган байбиче табышта болуп, ушул неберелердин, чеберелердин, чооралардын жакшы күндөрүндө болуп, ошолордун күлкүсүнө бөлөнүп, дайым ушинтип күлүп жайнап, эч качан оорубай, тең туштарыңыздар менен, досторуңуздар менен, кудаларыңыздар менен, туугандарыңыздар менен, баары менен жакшы жүрүп, сизге дайым ушу узун узун өмүр каалайм. Ошондой эле ушул жерге келген жалпы туугандар, ушу баарыңыздарга, ушу ажеми, жездеми урматтап, сыйлап келип атасыздар. Сиздерге дагы ден соолук болсун, дайым ушинтип тойлордун үстүндө жүрүңүздөр. Ажемдин, жездемдин тойлору да той кылгансын. Куш келипсиздер баарыңыздар, рахмат. Жакшылыкка буйрсун. Ушул уулдан урмат кыздан сый көргүлө, небере чебере сүйгүлө, кол кармаш бетиңизден карбагыла. 100гө чыкса 7ге шуурдап жүрө бериңер. Бар коноктор баарына ыраазычылык. Бактылуу турмуштун дагы босоголорун көп көп аттап, ушу жакшы күндөрдө жолугуп, ушундай жакшы күндөрдө насиптеш болуп жүрө бериңиздер. Сиздер да дайым жакшылыкка келиңиздер. Рахмат баарыңыздарга, жүрө бериңиздер. Кымбаттуу туугандар, куш келипсиздер. Бүгүн ушинтип баарыбыз сүйүнүчтүү болуп атабыз. Мына жезде, әже, сиздердин ушу дайым ден соолукта болуп жүрүңүздөр. Балдардын төрүндө балпайган байбиче табышта болуп, ушул неберелердин, чеберелердин, чооралардын жакшы күндөрүндө болуп, ошолордун күлкүсүнө бөлөнүп, дайым ушинтип күлүп жайнап, эч качан оорубай, тең туштарыңыздар менен, досторуңуздар менен, кудаларыңыздар менен, туугандарыңыздар менен, баары менен жакшы жүрүп, сизге дайым ушу узун узун өмүр каалайм. Ошондой эле ушул жерге келген жалпы туугандар, ушу баарыңыздарга, ушу ажеми, жездеми урматтап, сыйлап келип атасыздар. Сиздерге дагы ден соолук болсун, дайым ушинтип тойлордун үстүндө жүрүңүздөр. Ажемдин, жездемдин тойлору да той кылгансын. Куш келипсиздер баарыңыздар, рахмат. Сиздер болуп ушу 60 жылдык юбилейиңиздер кут болсун. Сиздер экөөңүздөр бактылуу болуңуздар, балдардын чайын ичип жүрө бериңиздер. Өмүрүңүздөр узун болсун. Урматтуу сыйлуу коноктор, куш келипсиздер! Ушул жездем менен аркем, ушу ден соолуктары чың болсун. Ушу 70 жаш артышка оңой, жашашка кыйын. Ушуларга өмүр берген экен, ден соолук берген экен. Ушул жашка Аллам келтирип отурат. Ушу торколуу тойлору куттуу болсун, балдары урматтап сыйласын. Бала деген бакыт нерсе турбайбы. Ушинтип чоңойтуп, кыйналып, баланы кандай кыйнап багабыз. Эми мына карыганда ыраат сыйын көрөбүз. Ошондой эле ушул аркемдер кыздары, балдары бактылуу болсун. Ушуларды сыйлаган урматтуу, жакшы ата энелерден болсун. Ушул аркемдин ден соолуктары чың болсун. Жездем экөө неберелерди жетелеп, чеберелерди жетелеп, сыйдын үстүндө бай байбиче болуп жетелешип жүрө берсин. Урматтуу коноктор, сиздердин майрамыңыздар менен жалпы апалар, баардыгыңыздар ушу балдардын тоюнда балпайып, ушу дасторкондун четинде жүрө бериңиздер, эч качан оорубаңыздар. Баардыгыңыздар майрамыңыздар менен! Ыйлаштай бериш керек. Аялык сезимге карай сүймөгүм эч кимдин да. Ата кыздар ден соолугу болсун. Айналам ата эне акаңарды сыйлаган кыздардан болупсуңар, күйөө балдар, баарыңар ден соолугуң чың болсун да. Оомийин. Эми билсем, билбесем дагы. Уктабай күнү түнү өстүргөн алтын апаң, биз үчүн мээнет кылган ал менин жалгыз атам. Ак сүтүң актар бекен, жалгызым, жаным апа. Бар болгула дайыма, ата энем бактыма эркелеп мен жүрөйүн, атам, апам жанымда. Бар болгула дайыма, ата энем бактыма эркелеп мен жүрөйүн, атам, апам жанымда. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, атабыз менен энебиз каяка кетти? Келиң, Төрөжар аба, келиңиз, бери караңыз. Эми могул жерден жыйынтыктоочу дагы сөз келип калды. Энебизди чакырсаңыз. Энеке Сайжамал эне, келсеңиз. Мына азыр дагы бир 5 мүнөт убактыңыздарды алам, анан конокторго көңүл бура беребиз. Азыр чалыңыз, абышкаңыз сиз үчүн бир куплет ырдайт дагы, анан сиз жооп кайтарасыз. Бул балдар, кыздарыңыздын тапшырмасы, сөзсүз деп айткан да. Ансыз бул ресторандан чыкпай эле коюңуз деген. Үнүгө бирди далдалап, О, атабыз ырдаяр экен. Тосот алмабак, ортогум келип колуңду коем кармалап, кармалап. Улантабыз, улантабыз, улантабыз. Унчукпа суяң немени, ушинтип кыйнай береби, ушинтип алып. Тарткызып угушчу бир сөз дегеми, дегеми. Сон, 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 сон. Токтоп туруң эми. Эми бир ответ кылат эми энебиз сөзсүз. Ооба, рахмат, бир Кана. Кашкардын канатосу. О, үндөр да бар го, үндөр дагы. Кайрылып жатулуу куш, кайрылып, досторум, келгиле, ушул кыздардын сыйын көргүлө. Ой, рахмат, аябай сонун, сонун. Урматтуу көрүүчүлөр, бул ыр мына ушул Төрөжар абабыз менен Сайжамал энебиз түптөгөн армия үчүн гимн болуп калат. Себеп дегенде, мына буга чейин, мисалы, атабызга калпак, акча, энебизге сөйкө, шакек берип көрдү, бирок ушул тасманын баасы жок, ушул программага менин дагы атам менен апам татыктуу деп буйрутма берген балдар кыздарыңызга, алыста жүргөн, бул жакта жүргөн балдарыңызга Аллахым чексиз ыраазы болсун. Мына ушул учурдан пайдаланып, ушул көрсөтүүнүн ичинде ушу сиздердин үнүңүздөрдү жазып калган балдар кыздарыңыздарга бир өтө мындай жүрөктөн чыккан бата берсеңиз, андан кийин программаны жыйынтыктайбыз. Балдарым, кыздарым ал сапарда жүргөн. Өмүрүңөр узак болсун, өрүшүңөр жайык болсун, тапкан ташыңар буйруп насип кылсын. Ушу бактылуу болгула, ушу эсен аман көрүшөйлүк. Силер дагы уул үйлөп, кыз берип, тойлорду кылгыла. Ушу төрүңөрдө биз болойлук. Бактылуу болгула, жакшы көрөм, балдарым, кыздарым. Амин, айтпаңыз келсин. Кана, эне, сиз дагы бир энелик бата, өзгөчө бата бул дагы. Бата. Балдар, кыз. Каалоо тилек айтыңыз балдарга. Өмүрү узун болсун, балдарым, кыздарым, бизди сыйласаңар, силерди Алла Таала сыйласын. Ушу бала чакалуу болуп, биз атаң экөөбүз дайым силердин төрүңөрдө отуруп, сыйыңарды көрөлү, ден соолук. Бала чакаларың күнүң үчүн көрсүн. Төрөжар аба, эми коштошордо дагы бир тапшырмабыз болду. Бул менин энем программасынын тапшырмасы. Сиздердин ар бир сөзүңүздөр, ырыңыздар, сүйлөгөн, берген батаңыздар кийинки муунга сабак болсун деген идеологияда тартылат да бул программачы. Энебизди качан акыркы жолу «Мен сени сүйөм, байбичем» деп айттыңыз эле? Дайым эле айтып жүрөм. Азыр дагы айтып коюңуз, мынакей. Мен жакшы көрөм. Жакшы. Көрөм, жакшы эле көрөм. Кана, жүзүнөн сүйүп коюң эми энебизди, колун кармап туруп. Эми ал туура келбейт эми биздин. Тамаша, тамаша, ооба. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз, ата? 74. 74, мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, мына бири бирин ушунчалык колдоп кубаттап жүргөн карылыктагы доор, карылыктагы бакубатчылык, бактылуулук деген мына ушул. Жапжаш, эч ким 70тен ашты деп ойлобойт бул аксакалдарды. 50-60тын кыры деп ойлойт. Кудайым буюрса, 100 жылдык торколуу тоюңузга 100% келебиз деп Кудайдан бир тилек кыла берели. Себеп дегенде, жөн эле чыгасыздар, а, Кудай буюрса, бул турушта. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай апаңыздар, атаңыздар болсо, анда куттуктап, ардактап, монтип дүйнөгө мактанып, жар салып калганга үлгүрүңүздөр. Мына ушундай ниет кылыңыздар. Себеп дегенде, пайгамбарыбыздын бир жакшы осуяты менен аяктагым келип турат: «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы» деп. Мына ушу ата энеси бар балдар, бактылуу балдардын ушундай бүгүнкү ниети азыркы ушул мүнөттөрдө ишке ашып отурат. Жакшы туруңуздар, кийинки жакшылыгыңыздарга сөзсүз келели. Ага чейин ден соолукта болуңуздар. Рахмат. Рахмат сиздерге. Өзүңө рахмат, Өмүрзак, рахмат. Ушундай жакшылыктарды чыгарып, элге таанытып, элдин рахматын алып жүрө бер. Ден соолугуң болсун, өмүрүң узак болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин, амин. Жакшы туруңуздар баарыңыздар, жакшы. Мына туугандарга да кичине. Кана, кана. Мына келген меймандар, баардыгыңыздар жениңер сак болсун, өмүрүңөр узак болсун, бала чакаңардын күнү күчүн көрүңүздөр. Амин, Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, жакшы туруңуздар, а, баардыгыңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай менин энем программасынын дагы бир бактылуу көз ирмемдери мына ушул Сайжамал энебиз менен Төрөжар атабыздын ушундай бир туулган күнгө арналган иш чарасы менен жыйынтыкталды. Жакшы туруңуздар.